Биз азыр Баткен шаарындагы Кызыл Дөң кварталында турабыз. Өзүңүздөр билгендей, бүгүнкү күндө жаңы мектептин курулушу дээрлик аяктады. Буга чейин 2019 жылы жаңы мектептин курулушу башталган. Бул билим уясынын курулушун Сауд Аравия фонду тарабынан каржыланган. Бүгүнкү күндө курулуш жумуштары толук аяктоо алдында, жакынкы ай аралыгында пайдаланууга берилүү алдында турат. Бул Бакаятада 575 орунду Араб өнүктүрүү фондунан салынып атат. Буюрса быйылкы жылга мектептин ачылышына беребиз деген планыбыз бар. Бул консорциум менен алынган, мунун сметалык баасы 94,6 миллион. Бул жерде эми жалпысынан алганда дурус эле салынып атыптыр. Эми булар специалисттер билет кандай эмне атканын. Биз азыр химия, биология кабинетинде турабыз. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жайда лабораториялык, практикалык жумуштарды ишке ашырганга абдан ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде шаймандарды тазалоо үчүн, атайын эксперименттерди өткөрүү үчүн бул жайда бардык шарттар түзүлгөн. Мектептин курулганы биздин ушул айылга эле эмес, сайдын наркы бети бүгүнкү күндө кыйналып аткан ушул Жомартка барып окуп, Лелинге, гимназияга. Эми, конечно, бүгүнкү күндө азыр балдар кыштын күнүндө барып келишке да алыс сууктун күнү кыйналып аткан. Эми азыр мына жаныбызда жакшы мектеп түшүп калды, сонун заман бап. Бул жакшы нерсе. Эмне демек, мен ошол эми ошол Араб Асафа фондуна чоң ыраазычылык билдиребиз ушул кыргыз мамлекетинин атынан биринчи. Экинчи ушул эли журттун атынан. Ошондой кандай десем биздин кыргыз мамлекетиге кошуп аткан салымына ыраазыбыз. Анан кыргыз мамлекети дагы ушундай фонддор менен иштешип, мамлекеттик деңгээлде башка мамлекеттерден ушундай инвестициялар тартып келип аткан биздин жетекчилерге да чоң рахмат ушуларды жасап берип атканыга. Азыр биз турган жер дал ушул жаңы курулуп жаткан мектептин спорт залы. Өзүңүздөр көргөндөй, куруу жумуштары спорт залдыгы толук аяктаган. Тактап айтсак, бардык шарттар түзүлүп, балдар үчүн атайын ойноочу шаймандар, ошол эле учурда сырдоо, актоо жумуштары толук бүткөрүлүп, окуучуларга спорт залда сабак өтүүгө дээрлик толук даяр болгон. Биз азыр актывый залында турабыз. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде орундуктар жалпы 240 орунга ылайыкташкан, отургучтар коюлган. Жалпы бул жерде актывый залда мектептин маданий иш-чаралары, ошондой эле бир катар салтанаттар өткөрүлөт. Жалпы эле бул актывый залы 100% толук курулуш жумуштары аяктаган. Бүгүнкү күндө Баткен шаарынын Кызыл Дөң кварталында 375 орунду мектептин куруш иштери толугу менен бүткөрүлдү. Азыркы күндө ичинде инвентар мебелдер коюлуп атат. 1-сентябрга окуу жылына Кудай кааласа даяр. Биз дал ушул билим уясынын чоң залында турабыз. Өзүңүздөр көргөндөй, курулуш жумуштары дээрлик аяктаган. Азыркы учурда атайын эмеректерин кураштыруу жумуштары жүрүп жатат. Өзүңүздөр көргөндөй, дал ушундай мебелдер ар бир класска орнотулмакчы. Азыркы учурда мунун атайын бөлүктөрү китеп, кагаздарды койгонго деги эле ошол мугалим окуучулар үчүн шарттар түзүлгөн. Жалпысы 26 жумуш иштеп атат. Одон тышкары вентиляция мебели боюнча дагы 8 киши субподрядчик шаналардан келип иштеп атат. Курулуштун каржылоосу Сауд фондунан каржыланды. 100% Сауд фонду каржылап берди. Сауд Аравия фонду? Сауд Аравия. Саудовский фонд развития. Жалпысынан 375 орунду дал ушул типтүү эки кабаттуу мектептин курулушун Сауд Аравия өнүктүрүү фонду тарабынан каржыланган. Бүгүнкү күндө курулуш жумуштары толук бүткөрүлсө, шаардык билим берүү мекемеси тарабынан жакын жайгашкан аймактагы окуучуларды дал ушул жерге жайгаштыруу жумуштары жүрмөкчү.